Президенттің қолынан мемлекеттік сыйлықтарды бүгін 6 илимпоз алышты. Илим жана техника жаатындағы жетишкендіктері үшін илимий қызматкерлерді сыйлоо бойынша өлкө башчынын жарлығына бірнеше күн мурун қол қойылған. Кыргыз Республикасының президентінің жарлығы. Илим жана техника жағында Кыргыз Республикасы мемлекеттік сыйлықтары төмөнкүлөргө ыйгарылсын. Жана илим жана техника жағында Кыргыз Республикасы мемлекеттік сыйлығын лауреаты деген наам берилсин. Малдардын жугуштуу ылаңдарын диагностикалоо каражаттарынын биотехнологиясы эмгеги үчүн мемлекеттік сыйлыкка ээ болгондордун бири ветеринардык илимдердин доктору Рысбек Нургазиев. Ал азык-түлүк жана эпидемиологиялык коопсуздук боюнча Кыргызстан чоң жетишкендиктерге муктаж дейт. Для нас, я думаю, что для незабываемый день для нас. Бүгүнкү күн биз үчүн унутулгус, анткени илимий кызматкерлердин эмгеги бааланып, ага кошумча сыйлыкка татып отурганы биз үчүн чоң жетишкендик болуп саналат. Андыктан бул тармак президентибиз тарабынан колдоого алынып жатат десек болот. Ал эми биологиялык жана азык-түлүк коопсуздугу ар бир мамлекеттин саясатында маанилүү багыттардын бири экенин жакшы түшүнөбүз. Маселен, өткөн жылы эле Орусияда азык-түлүк коопсуздугунун эсебинен 26 миллиард доллар пайда көрүштү. Ал эми Орус курал-жарактандыруу мамлекеттик ишканасы 23 миллиард доллар киреш алып келди. Андыктан биздин негизги эмгек өлкөнүн биологиялык, эпидемиологиялык коопсуздукту камсыз кылуу багытында жасалат. Бул эмгекке авторлаш болгон биология илимдеринин докторлору Нурлан Жапаралиев жана Элмира Акматова да президенттин сыйлыгын алышты. Абдулдаев Дамир Керимкуловичке, улуттук онкология борборунун алдындагы мамология борборунун директору. Ал эми аялдардын сүт эмизүү учурундагы өтүшүп кеткен ириңдүү маститин дарылоонун жаңы жабык ыкмасы эмгеги үчүн 3 дарыгер мамлекеттик сыйлыктар менен сыйланышты. Алардын бири улуттук онкология борборунун мамология борборунун директору Дамир Абдулдаев. 3 дарыгерден турган топ жаңы ыкманы ойлоп табууга 25 жыл коротушкан. Мы очень рады и благодарны нашему президенту. Биз кубанычтабыз жана президентибиз Алмазбек Атамбаевке ыраазычылык билдиребиз. Биздин эмгегибиз туура бааланып, бүгүн мамлекеттик сыйлыкка татыктуу болуп отурабыз. Акыркы 25 жыл ичинде 3 дарыгерден турган топ аялдардын эмчегинин ириңдеп кетүүсүн айыктыруучу бир ыкманы ойлоп тапканбыз. Ал ыкма менен жалпы берилүүчү наркозу жок, операциясыз жана ар кандай микробторду өлтүрүүчү дарыларды колдонбой туруп, ооруну 5 күндүн ичинде айыктырууга болот. Бул жаңы ыкма менен акыркы 10 жылда 600-дөн ашуун аялдар дарттарынан айыгышкан. Биздин дарыгерлердин эмгеги бир гана Кыргызстанда эмес, чет мамлекеттерде да колдонулуп келүүдө. Аталган эмгектин авторларынын бири улуттук онкология борборунун дарыгер-радиологу Баанур Узакбаева да мамлекеттик сыйлыкка татыды. Ошол 10 жылдын ичинде 700-гө жакын аялдарды айыктырдык. Бул Кыргызстан үчүн, кыргыз эле элибиз үчүн эмес, бүт Россия Федерациясы үчүн дагы, аялдар үчүн дагы бул өтө жакшы ыкма деп белгиленген. Бүгүн ушул күнү биздин президентибиз Алмазбек Шаршенович жана ушул Госкомитет биздин ишти жогору баалап, бизге мамлекеттик сыйлык ыйгарып отурат. Биз үчүн бул өтө бийик даражалуу сыйлык. Ушул эле эмгекке авторлош болгон Кыргыз Орус Славян университетинин госпиталдык хирургия кафедрасынын профессору, медицина илимдеринин доктору Бахадыр Бебезов да президенттин колунан сыйлык алды. Өлкө башчы өз сөзүндө илимпоздордун жасаган жумуштары мамлекет үчүн өтө зарыл экенин, кыргыз илимпоздорунун азык-түлүк жана биологиялык коопсуздукту камсыз кылууга арналган илимий эмгеги немец окумуштууларынын жогорку баасына татыктуу болгонун канааттануу менен белгиледи. Илимий кызматкерлердин жетишкендиктери мындан аркы иштерге да дем күч берип, бул Кыргызстандын илим тармагынын келечеги кең экенин көрсөтүп турарын кошумчалады. Урматтуу бүгүн иш-чаранын катышуучулары, акыркы жылдары биздин илимде кандайдыр бир ачылыштар болобу, пайдалуу нерсеби болобу деген да ойлор келет. Сизге окшогон лауреаттар бар болгон үчүн албетте мындай үмүт бар болот экен да. Силер мына Кыргызстанда илим бар, келечеги бар деген үмүттү мына президентти баш болуп жөнөкөй карапайым элин баарына бере турган адамсыңар да. Мүмкүн өзүңөр билбей атасыңар, бирок силердин жалаң гана ачылышыңар эмес, албетте абдан жакшы иштер. Ошол эле убакта бирок мындай элибизге үмүт берген иштерди. Сөзүнүн аягында өлкө башчы окумуштууларды дагы бир жолу куттуктап, аларга бекем ден соолук жана илимий жетишкендиктерди каалады.
Самат Асипов, Бактурсун Дүйшөнбеков, Коомдук Биринчи канал.